Саламатсыздар бы, обода азаттықтың эжесіңдерлер берісі. Мен атым Алия Суранова. Бүгін біз соңқы саяси оқиялар туралы барлашауыз. Студияда бүгін меніменен экс-депутат жана миграция қызматының қоғамдық кеңесінің төрайымы Нурбүбі Керимова, саяси талдаушы жана жарандық активист Гүлғақы Мамасалиева жана блогер-журналист Назира Айтбекова. Студия, қош келіпсіздер. Саламатсыздар бы. Саламатсыздар бы. Біз азыр бүт ұшы Қырғызстандың жарандары аты көлуші бүт дүйне жүзі болып қарап отырауыз. 4 октябрьден беріле Қырғызстанда мындай қандайдыр бір саяси жер титрөө деп койсом болот, э? Күндө улам бир жаңы окуя чыгып эле өзүбүзгө келе албай отурабыз, 2 жумадан ашып калды. Бүгүн ошол саясий окуяларды биздин өлкөдө эмне болуп жатат, биздин ага кандай салымыбыз бар, э? Биз эмне колубуздан эмне келе алат, биз эмне жасай алабыз деген ошол суроолордун тегерегинде кеп курабыз. Анда эмесе биринчи эле суроомду Нурбүбү айым сизге узатайын. Сиз ушу жогорку кеңештин 4-чакырылышынын депутаты болуп кызматта иштегенсиз. Ошол 4-чакырылышта абдан бир чечкиндүү депутаттардын чакырылышы деп эсибизде калганда, ошол депутаттардын бири болуп, азыркы саясий ошо кырдаалга, окуяга кандай баа бере аласыз? Жалпысынан көз карашыңыз кандай? Менин оюмча мен бүгүн эртең менен эле келдим. Мен өзүм Көлдөнмүн, Рыбачы, Балыкчы шаарынанмын. Эртең менен келдим, ошо жаш балдар менен, биздин жаштар уюму менен сүйлөшүп, анан алар менен сүйлөшкөндө эмнегедир ушундай бир эмеге келдим да ойго. Саясий кырдаал бүгүнкү күнү дагы тынч эле Кыргызстанда депчи, дагы эле кырдаал болуп атат. Оор мындай бир маселелер көтөрүлүп атат. Анан жаштар менен сүйлөшсөк, булар айтат: ушу жумуштун баарын биз жасадык, аянтка биз келдик. Ушунун баарын биз көтөрүп атсак дагы эмнегедир жаштар бүгүнкү күнү тышта калып калып атат. Эмне үчүн ушундай? Бул биринчиден. Экинчиден, биз сураган талаптар эмне үчүн аягына чейин чечилген жок деп ушундай көп сөздөр болуп атат эметиңчи. Демек жалпысынан азыр жаштардын нааразычылыгы дагы эле уланып келет. Дагы эле болуп атат, дагы эле көп болуп атат ушулар. Анан мен деген өзүм жарандык коомдон келгем. Коомдук Данка деген фонддон келгенмин өзүбүз. Дербишева Гүлнара, мен ушул бир 5-6 коомдук уюмдардан келген кишилер бар болчубуз. Анда жогорку кеңештин ичинде мындай бөлүнгөндө жарымынан көбү бизнесмен болсо, бир 5-6 киши ошо баягы кадимкидей иштеп, себеби деген бизнес жок, эчтеке жок. Иштеген мындай жакшы депутаттардан болчу. Анан бүгүнкү күнү силер мага суроо берип атпайсыңарбы, жакшы иштештиби бул депутаттар кандай депчи? Эми эл мындай калык биздин калайык көрүп атат бул кишилердин иштегенин. Алардын арасында деле бирин серин жакшы иштеген депутаттар болду, бирок алар аябай аз болду. Көбүнчөрөөк бул 6-чакырым эмнегедир бул бизнесмен, базарда иштеген кишилердин ушундай эмеси болду да, чакырым болуп калды эмнегедир. Рахмат. Гүлбек айым, биз азыр Нурбүбү айымды айтып калды, саясатка келердин алдында мен жарандык коомдо көп иштеп жүрдүм деп. Сиз дагы ошо жарандык коомдун активисти катары көп жылдар бою ошо эл аралык уюмдарда да иштеп келдиңиз. Анан быйыл жаңы прогрессивдүү партия менен сиз дагы талапкер болуп ошол шайлоого катыштыңыз да. Эмне үчүн ушундай чечимди кабыл алдыңыз? Саясатка барууну эмне үчүн тандап алдыңыз? Жана азыр сиздин ушу болуп жаткан окуялар боюнча ой пикириңиз кандай? Биз өзү жарандык коом эл менен тыгыз байланышта болгон үчүн биз ошол жанагы мыйзамдарга кандай өзгөрүүлөрдү киргизилет деген боюнча эксперт болобуз да. Эмнеге дегенде депутаттар ошол эл менен тыгыз байланышып иштебейт да, анан биз кайсы мыйзамдарды кийилиш керек, пособиялар канча деңгээлде болуш керек, ошолорду байма-бай сүрмөлөп атканда депутаттар биздин демилгелерибизди кээ бирде алат, кээ бирде албайт, же болбосо ошол элге жакпаган мыйзамдарды сүрмөлөшөт. Мисалга эле ошол акыркы жолу биз суранып атып токтоткон жанагы эркин сөз боюнча, эркин сөзгө бөгөт коюу мыйзам долбоорун алып чыгышты. Анан кийин коомдук уюмдарды жок кылабыз деген долбоорду алып чыгышты. Анан кийин дагы интернетте кеңири жазуу боюнча, фейктер боюнча фейктерди жок кылабыз деп ошол опять эле свобода словага тиешелүү болгон мыйзамды алып чыгып атышты. Анан кийин качанга дейиндер эле ошол барып эле ошол депутаттарга түшүндүрүп түшүнүшөт аң сезим менен туура эмес экенин. Бирок ошол өзүнүн эрки жогунан бирөөнүн заказын аткарып атышпайбы, анан кийин биз өзүбүз тажадык кечке эле сурана бергенден алардан. Ай суранычы, ушуну ушуга добуш бербей эле койгулачы, добуш бербей эле койгулачы, канчага дери суранабыз, канчага дери суранабыз? Акыркы жолу көрдүңүздөр өзүңөр, неме 3 окуудан тең өткөзүп салышты.
жанагы эркин сөз боюнчачы соцтармактагы эркин сөз боюнча 3 баскычтан өткөзүп жибергенден анан акыры президенттен сураганга аргасыз болду. Мен дагы ошол ошто одиночный пикетке чыгып анан кийин 3-4 адам болуп чыгып президент менен срочно жолугуштурулат деп президент менен сураганга аргасыз болдук да. Токтотуп койгула ошо мыйзамды деген. Мен өзүмүн ошол реформа партиясына мурун деле кандидат болуп келген башка партиядан. Бирок башка партиянын повесткасына бир адам сага окшогон, башкача ойлогон адам келип неметсе өзгөртпөйт экен да. Ошондуктан мына биз ошол эмнеге баарыбыз бир партиянын арасында топтолдук, бир партиянын алкагында. Ошонун арасында жалаң эле реформаторлор анан башкача ой жүгүрткөн, анан кийин чындап эле ошол демократия деп өмүр бою башын ошо демократияга сайган адамдар бар топтолгонбуз да. То есть биздин идеябыз жанагы максатыбыз бир болгон үчүн топтолгонбуз да. То есть там нету арабызда бирөө башкача ойлоп, бирөө башкача ойлоп. Эми азыркы кырдаалды карасак, азыркы кырдаалдагы ошол жанагы акыркы депутаттардын күн карам экени далилденип калды да. То есть буларды бир заматта эле бир түнү эле оюн өзгөртүп койсо болот экен да. Ошол эми жакшы эмес да. Булар деген элдер буларды тандап алып келсе, элдер буларга ишенип өзүнүн кызыкчылыгын жана өзүнүн турмушун келечегин ыйгарса, силерге эмне биз ыйгардык, 5 жылдык келечегибизди ыйгардык десе, анан булар азыр саткын болуп атышпайбы? Элдин кызыкчылыгын сатып кетип атпайбы? Бүгү кечээ күнү эле башкача сүйлөп атышкан, анан бир түнү эле кайтып эле ооба болуп эле башка повесканы сүйлөп калышса, ал кандай деген депутат? Демек алар элдин немесине эмес, элдин ишенимине ээ болбогон депутат. Булар чак эле элдин ишенимин жоготкон депутаттар да. То есть мындайча айтканда, с другой стороны, булардын полномочиясы токтоду да. Полномочия токтогондон кийин башка жанагы конституцияны өзгөрүү киргизебиз деп атпайбызбы? Жаңы созыв менен өткөзбөсөк болбойт, легитимдүү орган керек бизге. Демек жаңы шайлоо, жаңы депутаттар келсе, анан кийин ошолор менен конституция өзгөрүүлөрү сүйлөшсөк болот. Анан азыр легитимдүү эмес депутаттар менен эмне чече аласыз? Мөөнөтү бүткөн. Мөөнөтү бүткөн. Булардыкы өткөндө акыркы күн понедельник болду, калп айтпасам, понедельник болду мына акыркы күн. Ошондо эле мандаттарын тапшырып кетиш керек эле булар. Болду. А ЦИК өзүнүн немесин, датасын койгону мыйзамдуу. Быйыл өзгөчө ошо биз байкадык, Кыргызстандын бир жарандары дагы толкунданып сиздерди да карап отурдук. Чыгармачыл жаштар быйыл эмнегедир ушу өзгөчөлөнүп, буга чейинки жылдарга караганда ушул шайлоодон кийин шайлоого чейин дагы чыгып өзүңөрдүн жарандык позицияңарды билдирип, жаштарды дагы ошол чындыкка, акыйкаттыкка чакырып, абдан мындай бир сиз мындай кандай десем чыгармачыл жаштардын үнүн чындап ушул жылы биз уктук десем дагы болот да. Ушуга эмне түрткү болду? Эми биз да Кыргызстандын жараныбыз да. Эмнеге артисттер десе эле, силер артисттерсиңер да отура бербейсиңер дешет да. Анан 2010 жылы мисалы үчүн мага көп сунуштар түшкөн, бирок мен бардык партиялардан мындай көңүлүмө төп келбегендиги үчүн баш тарткам, иштешкен эмесмин. А кесиптештерим иштешип көрдү, анан алар аябай алардын желегин ураалап укмуш, таңазалап алып, анан кези келгенде эле эчтеке чыкпаса, өлкө тескери тарапка кетип атса, мынтип ууштап колун салып атса деле, мейли деп отуруп атышса, уурдап атышса элдин акысын. Анан алар дагы чыдай алган жок, алар дагы мен баланча партияга чуркадым эле, кечирим сурайм ошолорго деп алар да үнүн чыгара баштады. Анан бул нааразычылыкка көтөрүлүп чыктык да түп тамырыбыз менен. Андан кийинки ошол силер көтөрүп чыккандан кийинки көптөгөн биз азыр айтып атабыз, боттор, тролдор деп атпайбызбы? Ошолордун дагы чоң бир кысымына кабыл болдуңар окшойт э? Ооба, биз чыкканыго чыктык, элдин таламын аябай талаштык, анан аягында эле эл душманы болуп калганыбыз өтө кызыктуу болуп атат да. Анткени эл бизге эмнени суранса, ай Назира, биз монтип кыйналып атабыз, момундай болуп атат, момунтип келечи, тигинтип келечи деп артыбыздан түрткмөлөгөн ошончо эл болду да. Ошолордун үнүн жеткиребиз деп далбактап, өзүбүздүн баягы атыбызды сайып чуркап ушинтип аракет кылганда, анан аягында эле эл душманы, эл душ, бул эмнеге эл душманы, кандайча болуп калды? Ар бир мага жазган комментарийлердин баарын кызыгып мынтип кирип көрсөм 0000
бүт катталуучулары эчтекеси эчимге каттал аты жити жок. Момундай фейк аккаунттар экен. Анан бир таанышымдан кайсы бир жанагы эң алдыга озум чыккан үч партиянын бирөөсүнүн командасында атын айтпай эле коёюн. 109 киши иштейт экен. 109 кишинин ар биринде 20 аккаунттан бар экен. 20 аккаунттар анан мисалы бир адам 20 аккаунттан бир эле убакта кирип комментарий жазып отурат. Анан мисалы үчүн биздин позициябыз эл тарабында болуп турган болсо, анан аларга келеткенде буулар деген баланча бүтүкүнчө кишилерге асылып атышат. Ушуларды неме тындырыш керек болуп атат дейткен дагы үйүлүп келип барып төпөштөп кирет экен. А карапайым калк, а мына эл төпөштөп атат деп аны эрчип алышат экен да. Ошол болуп кетет экен. Берки директтин ичин карасаң, тим эле укмуш бүт барын. Коркутуулар дагы келип атты. Коркутуулар бизге немеден келип атты? Түрмөдөн чалуулар болуп атты. Жана азыркы ИО премьер-министрдин атын атап, ошолорун деп анан тынч жүргүлө, мен сенин үйүңдү, каякта жашарыңды билем. Тилек Токтогазиев, Эльвира Сурабалдиева аябай активдүү болуп аткан ошол турчурда экөөнү тең минтебиз, тигинтебиз чыгып уят сөздөр менен. Анын далилдердин баары бар менде. Анан ошентип айтсак, мисалы үчүн бизге ушундай коркутуулар болуп атат десек, эл болсо силер эл душманысыңар, силер жаманатты кылып атасыңар атайын дейт да. Биздин жашообузга коркунучтуу болуп атат десе ошентип ойлойт. Эл мындай бардык мындай жалпы картинаны көрбөй атат да. Бир картинага моуну аябай жакшы картинаны баса калды дагы ошого үмүт артып болушунча болуп атат. Ар жагында бар кара жыртыктын баарын көрбөй атпайбы? Биз айтып атабыз, алло эл көзүңдү ач, момундай болгон атат, тигиндей болгон атат, биздикин укпай атат азыркы тапта. Сиздер көрүп жаткан Азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз соңку саясий окуялар тууралуу баарлашып жатабыз. Студияда бүгүн мени менен экс-депутат жана миграция кызматынын коомдук кеңешинин төрайымы Нурбүбү Керимова, саясий талдоочу жана жарандык активист Гүлгакы Мамасалиева жана блогер журналист Назира Айтбекова. Биз азыр ошол талкуулап жатканда баягы элдин ой пикирин, фейк маалыматтар деп калдык. Жалпыңыздарга эле бир суроо берейин. Азыр эл өзү жалпысынан кимге ишенерин да билбей калды окшойт. Мисалы мен үйгө барып ата энеме сүйлөшүп калсам, атам айтат, мен ушу Садыр Жапаровду башында жакшы эле деп ойлоп аттым эле, анан кийин баягы таксиге түшүп калсам, таксинин айдоочусу мага ушундай фактыларды келтирип бергенден кайра жаман турбай деп ойлоп калдым дейт да. Менин атам ошол таксинин айдоочусун ишеничтүү маалымат булагы катары алып, ошону ой пикири менен кайра болуп калыптыр да ушу эки күн ичинде элечи. Анан отуруп ойлоносуң да, колунда интернет бар, мисалы үйдө вайфай бар, ар кайсы ишеничтүү маалымат булактары Азаттыкка окшогон деле мисалы бар. Ошол жактан кирип деле баягы окуса болот. Эмне үчүн биздин эл ушунчалык баягы кыйналып турат азыр? Элге эч кимге ишене албай, маалыматты мындай сортоштура албайчы? Менин оюмча мына канча жылдан бери тиги биздин бийлик алдап келатат мынакей. Өзүңөр деле көрүп атасыңар. Анан сен айткандай эл бир тигинин сөзүн угат, бир мунун сөзүн угат. Ошентип эсип атат, баш аламан болуп атат да. Биз азыр мисалы деген тиги аймактарда жолугушуулар болгондо, баягы жарандык коом катарындачы, ошонун өкүлдөрү катарында түшүндүрүп берип атабыз. Мына мисалы деген ошол эле тиги фейсбуктан бир нерсени көрөсүңөр, ошону текшергиле. Себеби текшерип тиги булактан карап көргүлө, бул булактан карап көргүлө, тиги кишилер менен сүйлөшүп көргүлө, ошонун баарын чогултуп келип, ошонун ичинен өзүңөр ойлонуп көргүлө, бул чынбы же чын эмеспи депчи. А биздин эл кандай болуп атат? Ушунчалык мындай ишенимдүү адамдар болуп атат. Бир эмени көрдү, мына азыркы менин тиги сиңдилерим айткандай, бир нерсени көрдү, бир жаңылыкты көрдү, ошол жаңылыктын аркасынан эле кетип атышат. Текшербейт, ал жаңылык кимден келди, ким жасап атат бул жаңылыкты, ким жеткирип атат элге ушундай нерселерди депчи. Протестный настроениясын, терс настроениясын жана ковид козгоду да. Ковидтин последствиялары козгоду да. Эмнеге дегенде бийлик өз убагында жардам бере албай калып, канчадаган адамдар туугандарын жоготуп, анан кийин көчөдө калып калып, анан кийин адамдар өзүлөрү уушулуп, өзүлөрү бири бирине жардам бергенде ошондо бийликтин абийири түшүп кетти да. Бийликтин абийири түшүп кетип, анан кийин элдер түшүнө башташты да. Демек биз өзүбүздү өзүбүз эле багып келеткенбиз. Демек бийликтин кыйынчылыкка учураганда, демек бийлик өзү эмне деген орган?
деп элдер ойлоп калышты да. Бул бар болсо деле жашообуз жүрө береткен, жок болсо деле жашообуз жүрө береткен. Назираем, өткөндө да мен окуп калдым Twitter соцтармагынан, ошол чармачыл жаштардын өкүлү жазып калды. Азыр шоу бизнес дагы экиге бөлүнүп кетти. Мурда ушунчалык бөлүнгөн эмес депчи. Ошол тууралуу сиздин пикириңиз кандай? Кээ бирөө мындай да, мурун жанагы алдыңкы 3 партиянын камчысын чаап, акчасын алып, өлө жыргап тоюп алып, азыр болсо акырын эми элге жакшы көрүнүш керек болуп атат деген ой менен азыркы лидерди, элге жагып аткан лидерди жанталашып мактай качып, мындай жүзүн 180 градус өзгөртүп атат да. Анан деген биз болсо өлө ачуу кыйкырык менен баягы ойдон кыйкырып атып эле, эмнегедир тигилер аябай жакшы көрүнүп калып, биз желмогуз көрүнүп калып атпайбызбы? Анан эл деген ушунча алдана берип, ушунча баягы сиңип калган экен. Сен ким сатып алды? Чындыкты айтып атсаң деле. Сенин канча сомго ким айттырып атат ал нерсени? Кайсы партияда? Кимдин сөзүн сүйлөп атасың? Эмнеге жамандап атасың? Жамандаш үчүн акча төлөдүбү? Ай эл журт, мен силерге күйүп атам, момундай болгон атабыз деп үнүн болушунча кыйкырып атам. Ай сен ушу, сен эл душманысың, сен минтип атасың, тинтип атасың. Эл чындыкты көрбөй атат да. Мисалы үчүн Тилек Токтогузевди ушунча шубап атышты, шубап атышты. Мен аны менен интервью кылып чыгаргандан кийин, аны адамды сүйлөшө келгенде, жан дүйнөсүн мынтип сүйлөйө келгенде бир бейнеси ачылат да. Анан элдер болсо, аа, Токтогазиев жакшы эле бала турбайбы, көрсө силерге өткөндө жаман комментарий жазсам кечирип койгулачы деп кайра мындай бурулуп атат. Эл чынында эле вот кимге ишенип, кайсы маалымат ушунча көп келип атат, кайсы маалыматты кармашты билбей атат. Мен ушул жерден кошуп кетсем, ооба, анализ жүргүзгөндү билбей атабыз. Момуну бою маалыматтардын баарын жууруп туруп бир анализ чыгарган. Мен айткандай баарын чогултуу анан бир неме искусство адамда мындай особенно эстрададагы ырчылардын чындап адамгерчиликтүү экенин эми көрүндү да. Илгери кандай мурда ой тойго ошо ОПГсы деле чакырса барып ырдай беришет, башкасы чакырса деле ырдай беришет, өзүлөрүнүн позициясы жок болчу го артисттердин. Быйыл ушулар өзүлөрүнүн позициясын жакшы көрсөтө алды да. Бул деген жакшы нерсе. Эмнеге дегенде менин өзүм үмүтүм булардын артынан мүмкүн мугалимдер да кошулат. Булардын артынан мүмкүн врачтар да кошулат. То есть бийлик тармакта иштегендер деле жаранда. Мисалга биз барсак мынтип айтып калышат, жарандык ком эмне унчукпай турасыңар, кыйкырбайсыңарбы дейт. А силер кыйкырбайсыңарбы десем, мен эми жарым жартылай мугалим болуп иштейм да университетте. Силер кыйкырбайсыңар десе, эми биз кыйкырсак жумуштан алып салат да депчи. Ошондой нерсе болбош керек да, эми артисттер деле ойлосо керек. Эми биз кечке өзүбүздүн позициябызды көрсөтсөк, эртең гонорар албай калабыз, бизди эч ким эч жакка чакырбай коет депчи. Ошондо сурок дедим эле. Бирок эми анте берсек биз кайтып артка кетип атпайбызбы? Артка кетип атабыз э. Аны үчүн биз деген ошондой нерсени, стереотипти сындырып туруп, бузуп туруп, биз башкача мамлекетти кура башташыбыз керек да. Ар ким өз ар адам өзүнөн башташ керек да, эчтекеден коркпой. Сиздер менен азаттыктын эжесиңдерлер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз Кыргызстандагы соңку саясий кырдаал тууралуу баарлашып отурабыз. Студияда бүгүн мени менен экс-депутат жана миграция кызматынын коомдук кеңешинин төрайымы Нурбүбү Керимова, саясий талдоочу жана жанандагы активист Гүлгакым Мамасалиева жана актриса, блогер, журналист Назира Айтбекова. Биз ошол азыр талкуулап жатабыз, кандай кылыш керек, эмне кылганда биз ушул элдин маданиятын, аң сезимин, билимин көтөрө алабыз, баягы критикалык, аналитикалык ой жүгүртүү деп атабыз. Эми ушул жерде биз дагы азыр карап отурсак, саясатка баратканда тизмелерди карасак, эмнегедир дагы эле аялдардын саны өтө аз көрүнөт да магачы. Кайсы тармакты албасак дагы, маданий өнүктүрүү, саясий, жарандык өнүктүрүүдө деле мисалы азыр дагы ошо саясатты карап отурабыз, бүт баягы бийлик талашкан, мен бул жакка барып башкарам, мен тигини башкарам деген жерде арасында деле азыр баягы жулунуп, алар менен талашып арасында чуркап жүргөн айымдарды жолуктура албай атам да. Биз бул жерде эми айымдардын саясаттагы болгон салымын көбөйтүш үчүн, алардын таасирин көбөйтүш үчүн бул жерде аялдар дагы ушинтип биз да чуркап жулунуп, кыйкырып ушундай бир методдорго өтүш, ушундай ыкмаларга өтүшүбүз керекпи, же канткенде биздин үнүбүз дагы жетет, же мындай ыкмалар туура эмес калды? Абдан жакшы суроо, эмнеге дегенде мен дагы кечээ күнү ойлонуп калдым эле, эмнеге
жанагы Садыр Жапаровтун митингинде жалаң эркектер. Жалаң агрессивный эркектер. Аялдар чыкса эле оңдоп деп эле ар жакка. Аялдар, аял кишилер болду, аял кишилер болду жанагы. Четте турушуп анан кийин жанагы ырдагандар же болбосо ошол эле чекке ал ар бир басып койшот да, митингге чыккан аялдардан. Жок чыксаң айтат да, аялсың го, үйдө балаң карап отурбайсыңбы, эмне сутуп коюп туруп дейт. Ошо эмне үчүн аялдарды эрин жокку деп айтат да. Эмне үчүн ошо аялдын ооба көп комментарий көрөм да, аялдын орду саясатта эмес, баары үйүңө барчы деп эле. Ошол эле суроо балдыйбанда көп айтышат да, үйүңө барчы сен, сага эмне жок, эмне эркектерге тең элесиң дешет да. Ошолго ошондой ой пикирге кандай көз караштабыз? Эми аялдар ошо чындап эле Назира айткандай үйдө жумушу көп болгон үчүн митингге кечке тура алышпайт да. Кечке көчөдө самсалап тура бербейт да кечке. Барса эми 1-2 саат нааразычылыгын айтышы мүмкүн, анан кийин кайтып үй тиричилиги менен кетип калышат да. Анан эми мындай аялдар ойлойт окшойт да, эми баары бир көчөдө турсам деле эртең бийликке келгенде бизди сүрүп салып анан кийин өзүлөрү келип алат деген ой менен болот окшойт да. Өзүрүн ким көрөт? Бизди менталитетте эже бизде тээ башынан эле башыбызга кандап киргизип койгон да, сен аялсың, сенин ордуң очок деп. Бизге деген мисалы үчүн биз окуйт элек десек, селпекте бар, сен барар жериң күйөө деп коет да. Үйдө төрөп эле балаңды карап эле отур, болду, сени башка кылбай эчтеке деп биздин канатыбыз кичинекей кезибизде мынтип кыркып койгон да. Ошон үчүн биз азыр биз эмнени чечмей элек деп отурабыз. Башкача ойлогонбуздар. Ооба, бирок тарбия ошол эле ойдон баратат. Өзүңөр карап көрсөңөр, кыз төрөлгөндө силер эме төрө үйүнө эмне кандай түстөгү кийимдерди апарасыңар? Ооба, эркек бала төрөлгөндө. Ошо биринчи өзүңөрдөн баштасаңар. Мен бая күнү бир таанышымдын кызы төрөдү. Ооба, балдарга кызыл неме алып бере албайсың? Баласы эркек экен, а мен тиги кызыл неме апарсам айтып атпайбы? Ну не надо было мындайды алып келбеш керек да, эркек бала төрөлгөндө дейт. Эмне болмок эле дедим да. Мындан деген энергия алат да дедим да, күч алат да десем, жок, алмаштырып берсеңиз жакшы болот эле деп. Анан барып туруп кайра көгүн алмаштырып келдим. Уялышат. А мен алмаштырбай эле ошону чекинде берсем болмок экен дем эле. Ошондон өзүбүздөн биз биринчи ушул нерсени Назира Гүлгакы, биз биринчи ушуну өзүбүздөн өткөрүш керекпиз. Себеби биз өзүбүздүн үйүбүздө карап көргүлөчү, кыздарга курчагап беребиз. Эгерде кыз бала айтат да, мага машинка берсе отурай, сен деген кызсың, сага деген машинке болбойт, курчак менен ойнойсуң депчи. Өзүбүз үйрөтүп атпайбызбы? Туурабы? Биз өзүбүз үйдөн башташ керекпиз ошону. Анан бул Сарудагы тиги шайлоолор болбодубу? Эң биринчи шайлоолор жана жаңы мыйзам боюнча. Ооба, 30 тиги пайыздык квота боюнча деген көрдүк ошондой аялдардычы. Аларды дагы төпөштөп атты күйөөлөрү. Чыкпайсың, барбайсың деп. Мугалим мондай сонун кыздар бар. Бирок деген биз акырын бер жагынан чукуп аттык баарыбыз. Ар жагынан тиги Банура менин сиңдилерибиз бар, дагы тиги Бибигүл деген бир эжекелерибиз бар. Бер жагынан биз чукулап аттык, эй кыздар. Баары Кыргызстандын баары силерди карап атат. Биринчи силерсиңер. Ай өтүп койгулачы. Жардам беребиз депчи. Жардам беребиз силерге эметкиле деп. Ошентип анан ошо квота менен өчпөдүбү? Өтүп туруп деген төрагасы эркекти коебуз дегенде аялды коюп коюшту. Зыңкитип азыр мына иштеп берип атат. Иштеп сопсоуна. Ошон үчүн деген биз өзүбүздөн башташ керекпиз. Аял болбогон жерде агрессия, эркектер агрессивный да, алар монтуп турат да кайнап. Аялдар болсо мээримдүү, жумшак, ар жак бер жакты жайпап, кеңге жакшы болмок да. Туура, туура. Ошол жагынан эле бул деле бир жети стереотип. Аялдар жоопкерчиликтүү болгон үчүн аларга мындай жанагы последовательность деп коет го, ошону карап турушат да аялдарчы. То есть алар билет азыркы жергиликтүү кеңеште, жогорку кеңеште кандай чечим кабыл алынса, ошо чечимдин кийинкилиги кандай болот деген мындай сүрөтү бар да аялдынчы. А эркектер аны ойлобойт да. Жана Назбол, кадр маселесин айтып атпайсыңбы? Эмне үчүн тиги милицияда, эмне үчүн же жанагы аскер бөлүктө азыр ГКДО деп койду, министерство обороны деп коелучу? Аял жок. Мен айттым да, мени коюп койгулачы тиги. Солдаттар менен мен иштейин, офицерлер менен мен иштейин десек болбойт да дейт. А эмнеге болбойт дедим? Эмне менин мээм көк мээ экенмин дедим да. Ай мен Москвадан бүтүп келгем, орусча кыргызча сүйлөйм, мушташам керек болсо. Тажрыйбаңыз бар. Тажрыйбам бар. Ай мени койгулачы министр обороны кылып деген. Мен сопсоун иштеп берейин десем жок, болбойт да. Аяка деген эркек киши керек. А эмне эркек киши керек? Эмне аял иштей албай, эмне Гүлгак иштей албай коюп койсо, же сен иштей албайсыңбы? Сопсоун иштеп берет элек. Болгондо да ошо социалдык маселелерин көтөрүп берметпиз. Себеби деген эгерде жанагы үйүндө баары жакшы болсо, ар бир жаран өзүнүн жумушунда сонун иштеп берет да. Ооба. Туурабы? Туура. Бул эми ошондо азыр буга чейин да мен көтөргөн суроону дагы азыр ошо
улантып кетсек, эмне үчүн азыр мындай жаңы бийлик түптөлүп атканда аялдардын үнү абдан аз чыгып атат? Кыйын болгон айымдар, биздин айымдар укукту буза алышпайт да. Укуктан сыртка, мыйзамдан сыртка чыга алышпайт. То есть мындайча айтканда, жанагы мыйзамды тебелеп тепсеп, азыркы биз көрүп тургандай, биз көрүп тургандай, то есть булар анын кесепети эмне экенин билишет да, кесепет үчүн жоопкерчиликти алышат да алар. Юристтер дейбизби, правозащитниктер дейбизби, укук коргоочулар дейбизби. Ал эми азыркы депутаттар, мисалы үчүн, көп эле мыйзамсыз нерселерди жасап атышпайбы? Же болбосо ошол эле жаңы келген өкмөттүн ошол Садыр Жапаровдун командасы туура эмес эле саясатты жүргүзүп атышпайбы? Мыйзамга дал келбеген саясаттарды коркутуу менен келип атышпайбы? Мындай коркутуу кечэ эле ошол кечэ сүйлөп аткан башка депутаттар бүгүн башкача сүйлөйт. Түнү менен аларды коркуткандай да, кантип өзүнүн оюн алмаштырат? Болбосо анысы деле бир экөөсү жазып турго, бизге ошо басым жасалып атат, телефондор менен үркүтүү болуп атат. Мисалы үчүн ошол Бурул Макимбаевага деле аппараттын жетекчисинин балдары чалган турбайбы? Сен эмне өзүңдүн постуңа неме биздин саясатты жамандап жазасың, алып салды депчи. Эми эле бир эле жума болду Садыр Жапаровдун командасы келгенине. Эми келелек жатып босогого путун киргизелек жатып анан кийин ошондой коркутуулар болсо бул эмне деген шумдук? Кайсы мамлекетке айланып кетип баратабыз? Демек азыр агы көгүбү, сен жакшы, сен жаман, сен бийликке келесиң, келбейсиң дебей баарыбыз биригишибиз керек азыр. Аял кишиби, эркек киши болобу, мындай прогрессивдүү адамдар жок. Кыргызстанды мамлекет катары жоготконун укугубуз жок. Биз түп тамыры менен өзүбүздүн конституциябызды иштетишибиз керек, демократияны түптөшүбүз керек, адилеттүүлүк болсун дегендер мындай каша болуп турушубуз керек да азырчы. Өзүбүздүн амбицияңызды, өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды мындай түртүп коюпчу. Особенно кызыкчылык түртүш керек азыр. Түртүп туруп, ошо каша болуп, ошого бөгөт коюшубуз керек. Бөгөт койгон же болбосо мындай протестный масса болуп беришибиз керек. Бул жерде искусство да кошулуш керек, бул жерде блогерлер да кошулуш керек, бул жерде медиктер да кошулуш керек. Азыр бүт өз ошо жумушту таштап болсо дагы, ачка болсо дагы ошого түрткү болуп беришибиз керек. Мен Жалия, эмне үчүн аялдар мындай ачык чыга албай атат, ушинтип бакырып өкүрө албай атат? Негизи ар бир аялда өзүнүн эне сезими бар да. Балдары бар. Анан деген мен өзүмдүн баягы тажрыйбамдан айтып атам, 2010 жылы баягы бизди туура эмес таратып, ошондо бир аябай терс нерселер болгон. Ошондо деген мен мисалы деген эчтекеден коркпойм, мен өзүмдүн рыбачымда бакырып эле өкүрүп эле жүрө берем деметипчи. Ысык Көл району, Тоң району, ошо үч районду иштей беребиз да бизчи. Ошенткенде акырын басым келе баштады. Бир келиним бир директор школу болчу, экинчи келим дагы бир өзлөрүнүн күчү менен жеткен, аларды жумуштан алды. Инилеримди жумуштан алды. Анан аягында уже биякта студент болуп окуп жүргөн балдарыма тийиши башташты. Ошондо деген эмнегедир бир билесизби, баягы өзүңдү өлтүрсө дагы, өзүңө тийишсе дагы баягы коркпойт экенсиң да. Анан баягы балаңа тийишкенде ага кошулам. Баягы эне сезим катарында сен кандай кыйын болбогун, сен баары артка бир кадам жасайсың. Анан ошону деген бул жел могуздар билет да, биздин тиги баягы карма каршы отурган эмелер. Анан билет, а мунун эң баягы талуу жери бул балдары же бир туугандары ошо талуу жерине бир коеюнчу деп туруп эметет. Ошон үчүн мен ойлойм, ушу көп аялдар бар бизде, кыйын тыңкылдаган, зыңкылдаган кыйын аялдар бар, бирок алар чыкпайт. Себеби деген баягы эне сезими, баягы балдарын, өзүнүн үй бүлөсүн коргош керек. Эгерде аны эметпесе же күйөөсүн жумуштан алып салат. Күйөөсүн алып салса ошо ооба коркутуулар тууралуу дагы Аида Касымалиеваны да чакырсак, абдан азыр кооптуу жагдай болуп турат. Мен эч жака чыга албайм, Айданы бара албайм деп атат. Мына Элбира Курабалдиева балам аркылуу коркутушкан деш. Карасаңар эми Элбираны делечи тиги баягы күнү эми тиги абышка эми кара башын жесин ошондой кишилерчи. Сакалдуу эле абышка экен, эми кызга кол көтөргөн эмне? Чуркап баратышчудан баштан ары койгулап атат. Ошо туура болмок беле. Касиети жоголуп баратат. Эркектер мейли аялдар силер отурсаңар десе мейли, бирок аялдар аялдарды тыйганын көргөндө жинин келет да, өчүң келет да, сен үйдө эле отурбайсың деп үйдөгү отурган аялдар. Э макул, силер үйдө отургула балаңарды багып, а келечекти ким ойлойт? Азыркы эле ошо депутат айымдардын бири жазып чыкты Сурабалдиева жөнүндө, эри жок болуп туруп элди кантип башкарат депчи. Ошол жагынан келип
кайра критика. Ушундайынан эрин таштап кеткенде, ырас эле качып кеттир, ушундайынан качырып ийген турбайсыңбы, сабор моору атса сооп болот дегендер болот. Ушундай нерселерге дагы туруштук бергенге дагы абдан. Албетте, мындай нерселер жол болсо там, ишинса мындай нерселер көп да, сен атасыз өскөнсүң, ошон үчүн тартибиң жок, ошон үчүн тарбиясызсың, сен мындайсың дегендейсиң дегендер көп. Эми ал нерселерге асыла берсин, мага андай ысыгы же суугу деле жок ал нерседе. Ии, ооба, мен ошондоймун деп коом, жеңил ойлойсуң дейт, этегиме жабышат иши кылса. Бирок мен эң башкысы ушул элге жеткире, элдин аң сезимин кантип өзгөртүш керек? Бул деген кыска марафон эмес экен да, бул деген узун марафон экен да. Анан деген биз азыр биз деген романтик жанбыз, азыр бир мүнөттө эле минтип эле анан мондай коебуз деп ойлоп отурбуз да, кечирип койгула, андай эмес экен. Баягы жанагы кофенин үстүндөгү көбүк эле жанагы билимдүү, аны мындай ар жак бери жагынын баары бүт картинканы толук менен көрүп аткан адамдар боло турган болсо, калганын баары ал картинканы көрбөй аткандар болот атпайбы? Анан биз ошону, ошол картинканы көрсөтүш үчүн эмне кылышыбыз керек, кантип жардам беребиз деп азыр жаштар чогулуп жанагы мектептерди өнүктүрүү жаатын каяка, кайсы райондорго берсек болот. Мисалы үчүн биздин элдин үнү кыймылыбыз э, баарыбыз аякта жалаң блогерлер, жалаң мондай белдүү адамдар, ошолор чогулуп алып балким тээ айыл-айыл кыдырып элдер менен жолугушуп биягын көкүрөгүн ойготолубу деп атабыз, кандай проекттерди жасасак болот. Мисалы үчүн мен өзүм статусумда, инстаграм, фейсбугумда психологиялык ар кандай китептерди, эзотериканы окуймбу, ар кандайын окуп жууруп, өзүмдүн эмем менен жуурулуштуруп туруп, жөн эле ойлор хэштеги менен жазып жиберип атам. Аяктан адамдардын аң сезими, ютуб каналым бар, ал жактан болсо жеңил желпи, кандай көйнөк кийдиң деген эмес, улуу муундагы адамдарды карып, көкүрөккө салмактуу бир кептен сала турган адамдарды алып интервью кылып атам. Менин колуман келген нерсе ошол экен. Жанагындай сериалдарга түшүп, элдин аң сезимин ойготуп атам. Мисалы үчүн үй бүлөлүк зордук зомбулук жөнүндө ар жак бери жак ошентип ойготпосок өттү оор кырдаалга барат. Ошондой кылыш керек, бирок мамлекеттин саясаты болуш керек да. Мамлекеттин эрки болуш керек. Ошол билим берүүнү ошол мектептен баштап, ошол поколение на будущее. А бирок неменин эрки жок да, мамлекеттин эрки жок да. Мамлекет наоборот ошол эл неме билимсиз болсо деген максатты көздөйт. Эл өзүнүн укугун коргобосо деген максатты көздөйт. Эл билбей, укпай, маңкурт болсо экен. Каяка айтса ошол жакта эрип кетип эмнеге дегенде ал адамдарды башкаруу оңой. Ошон үчүн пока жана Польшада деле советтор кураганда Польша биринчилерден болуп жанагы реформаны билим берүүдөн баштаган да. Ошолордо билим берүү децентрализация болуп жанагындай конкуренция болгон. Ар бир провинциялардын ортосунда азыр Польшада эң Польшада билим берүү эң ошол дүйнө деңгээлинде алдыңкылардан болуп эсептелет да. Демек ошол биз пока ошол билим берүү жаатын жакшылап койбосок адамдар 5-10 жылда өсүп келгенде ошондо гана коом өзгөрүшү мүмкүн. То есть мындайча айтканда коррупцияга жийиркеничтүү нерсе пайда болуш керек да адамдардачы. Бул деген аябай неме төмөн деңгээлдеги адамдын иши, адамдын бул кылмыш дегенге барабар болуш керек да. То есть бири бирибиз акча алганын көрүп дей турган болушубуз керек да. Сен ушинтип взятка алдыңбы деген бири бирибизден уялып айта албай, бул кылмыш, кандай кылдың деп мындай ыплас дегенге окшош нерсе деңгээлге чейин барышыбыз керек да. А азыр кайтып айтат, кайт андай эмес да. Азыр деген кошунанын баласы бажыда иштеп коррупционер болуп үй салса, кошуна сөз айтат, анын баласы эпчилкен, көрдүңбү, ошондой болбодуң сен. Ошондой болбойсуңбу мына? 2-3 жылда эле машина мүлүп майлуу жер экен, ошол жака бар деп кайра балдарын ошол жака тарбиялашат да, бизди ата энелерден дагы баштап атпайбы? Рахмат, биздин берүүбүз дагы ошентип аягына да келип калыптыр. Азыр анда акыркы бир жыйынтыктоочу бир эки сүйлөмөнү айтып кетесиздер. Мен байкашымча азыр дагы көптөгөн биздин жарандарда пессимисттик мындай бир көз караш болуп калды да, биздин келечегибиз тууралуу. Бул мамлекеттен, Кыргызстандан кетиш керек, болду жарыбайбыз, болду караңгыга түшүп эле кетип баратабыз, биз оңолбойбуз деген абдан ушундай бир көөнү маанай түшүп турган көптөгөн ушу биздин жарандарга кандай айтчу сөздөрүңүздөр бар? Чындап эле ушундайбы, эмне кылабыз, же үмүт барбы?
Албетте, бүгүнкү күнү кырдаал кишине оор, бирок Кыргызстан баары өсөт, өнүгөт, себеби деген бир жаштарыбызды көрүп атабыз. Мен ушунчалык ыраазы болдум. Өткөн бул күндөрү көргөндө биздин жаштардычы. Жаштарыбыз бар, Кыргызстан деп жүрөктөрү күйгөн жаштар бар экен. Себеби деген Кыргызстан өнүгөт. Анан эми эл журтубузга эмне каалайбыз? Эл журтубузга тынчтык каалайбыз. Андайын ынтымак каалайбыз, э? Ден соолук болсун, бул жана ковид деген балекет салекеттен андан тышкары бололук. Анан эң биринчи, мен дагы бир жолу айтып кетейин, бүгүнкү күнү эгерде биз жаштар менен иштеп, жаштардын саясаты болбосо биринчи, экинчи аймактарды өнүктүрбөсөк, дагы эле ушундай нерселерге кабыла беребиз бүгүнкү күнү. Но Кыргызстан өсөт, гүлдөйт. Мындай Назира дай, Гүлгакы дай кыздарыбыз тургандан кийин өсөт, Кудай буюрса. Эми Кыргызстанда өзү адамдардын потенциалы жакшы, билесиздерби, жана учак түшкөндө элдер бир эки күндүн ичинде эле миллион долларга жакын акча топтоп койгон болчу, жардам берүүдөчү. Анан кийин кечээ күнү мына реформа партиясы шайлоого аттанганда да прецедент кылып элден 5 миллион топтогон нерсе бул өзү ошол элдердин канчалык деңгээлде өскөнүн көрсөтүп атат да. Биздин алган добуштарыбыз 34 000 добуш деп атпайбызбы? 34 000 добуш таптаза берилген добуш да. То есть бир тыйын сатылбай, наоборот, ошол элдер өзүлөрү салым кошуп, өзүлөрү волонтер болуп, өзүлөрү байкоочу болуп, өзүлөрү агитатор болуп, канча салым кошкондорун эсептеген эмеспиз. Өзүн добровольный взнос жанагы волонтер болуп иштеген акчага которсо адам көп болот да. Демек азыр мынабы азыркы бийликтин тагдыры кыска. Эгерде ушинтип зордук, зомбулук менен келе берсе, булар 3 айга чейин, 3 айга тейин жетпейт. Кайра өздөрү ошондой зордук менен кетиши мүмкүн. Ооба, зордук менен кетиши мүмкүн. А азыр мындай протестный электорат аябай күчтүү да. Алар жөн эле байкап турушат азыр. Бир күнү жарылат, жарылганда дагы ушундай жарылат. Ошон үчүн азыр менин ушул кеңешим аларга токтош керек да. Азыртан токтоп, адилеттүү шайлоолорду өткөзүш керек. Токтош керек, азыртан токтош керек. Болбосо булун аягы жаман болот. Бул акыркы учурдан кийин жаштардын ындыны өчүп калды да. А, кокуй депчи, анткени элдер жаштар, жаштар деп демитип туруп анан аябай атырылып чыккандан колуңардан келбей турулар силер, жашсыңар али деп мындай түртүп койду да. Улууларга бергиле деп анан баягы эле эски системаны кайра тартып алды да биз. Эмнеге чыгып, эмне болуп кеткенин түшүнбөй калдык да. Анан аябай көп билимдүү жаштар. Эки режим мурда иштеген паракорчулар кайрап келип отушат го. Ооба. Жаштар болсо 10 жыл мурун иштегендер кайтып келет. Чет өлкөдөгү билимдүү жаштар. Алар болсо келебиз, мына биздин жаштар иштеген атат, биз да салымыбызды кошобуз, мына барабыз деп чамаданын көтөрүп аткан жаштар болсо калып калышты ошол бойдон. Бияктан жаштардын баары чамаданын көтөрүп кой кетели деп чамынып башташты да. Биздин ындыныбыз мындай өчүп баратат да. Мен ушинтип аябай суранат элем да ушул кыргыз элиненчи, бир эле жакты эле бул жакшы экен, а жакшы экен деп кете бербей айланайындар, токтоп бир аз мындай мээни иштетип ушу ал киши мурун эмне болгон, кандай болгон таржымалын карап антиминтип бир мындай анализ жүргүзгөндү үйрөнгүлөчү. Ошо өткөн нерселерди, тарыхты бат эле унутуп коечу бир эме. Акылыбыз аябай эмне унутчаак экенбиз да. Анан көчөкү коронавирус, жаштар эмне колуңардан эмне келет дейт? Коронавируста жалаң жаштар чуркаган. Туура, туура. Азыр бул митинг болгондо эшиктин баарын шыпырып жаштар жүрдүк. Тети митингде жалаң жаштар чыкты. Анан жаштар эмне түндө да баягы шаарды кайтарып ДНД болгондо биз 3 күн 3 түн уктаган жокпуз да, түнү менен шаар кайтардык да. Мен ошон үчүн элдерди суранат элем да, ай жаш жаш тажрыйба топтоп келчи дебей уруксат бергилечи, биз тажрыйба топтойлу. Чоң рахмат, ушинтип чын дилиңиздерден келип талкууга кошулуп ушул абдан ойлонткон, э, кишини толкундаткан бир ичиңдеги толкууларды жараткан сонун сөздөрдү айтып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Иштериңиздер ийгилик каалайм. Буюрса ушу чын эле Кыргызстан бир мыйзамдуу, э, демократиялуу жолго түшүп жакшы бир өнүгүп кетсин. Биздин балдарыбыз дагы ушул мамлекетте, адилеттүү мамлекетте, ошол коомдо жашасын деп ошо тилек менен бүгүнкү берүүбүздөн да бүтүрөлү. Бул Азаттыктын эжесиңдер берүүсү болду. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз Кыргызстандагы соңку окуялар тууралуу баарлаштык. Студияда бүгүн мени менен экс-депутат жана миграция кызматынын коомдук кеңешинин төрайымы Нурбүбү Керимова, саясий талдоочу жана жарандык активист Гүлгакы Мамасалиева жана актриса, блогер, журналист Назира Айтбекова болду. Келип бергениңиздер үчүн дагы бир жолу чоң рахмат. Сиздер менен көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.